Тез саат. Бул биздин мекендештер иштеп чыккан Кыргызстандагы жарыялардын жаңы кызматы. Тиркемеден сиз өзүңүз каалаган нерсеңизди, кийим, унаа же батир болобу, оңой эле сатып же сатып алсаңыз болот. Ошондой эле өзүңүздүн кызматыңызды сунуштап, жумуш издесеңиз болот. Мисалы, сиз комуз сатып алайын деп атасыз. Жөн гана телефонду алабыз, Тез саат тиркемесине кирип, издөө деген жерге комуз деп жазабыз. Мына, комуз сиздин колуңузда. Тиркемени Play Market жана App Store'дон акысыз жүктөп алыңыз. Кандайсың, жаным? Каякта жүрөсүң? Мен сени бир сааттан бери күтүп атам. 5 эле мүнөттө чыгам деп эдиң беле сен? Точно экен мына, чын экен ошол. Эмне чын экен? Эмне чыкты, амай жаным? Мен жана гороскоп окуган болчумун. Сүйлөшкөн жигитиң менен урушасың деп жазып отур. Сен эмне жиндисиң, жан? Каяктагы немелерге, болбогон немелерге ишене бересиңби? Экөөбүз гороскоп үчүн мен сен кечигип чыккан үчүн урушуп атабыз. Ишенем да, көрдүңбү, урушуп атпайбызбы? Көнтетпечи жан, каяктагын айта бербечи, амай. Ал жерге любой нерсени жазып кое берет да, жан. Мына урушуп атабыз, көрдүңбү? Окучу, меникин окучу, меникин окусаң таразаны. Мына. Тараза, бүгүн сиз сүйлөшкөн кызыңыз менен урушасыз, бирок ага эч кайгырбаңыз. Анткени бир жумадан кийин башка кыз менен сүйлөшөсүз, анан ал кыз өкүнүп кала берет. Точно тараза белкен? Ооба. Бул калп эле, жан, э? Жок, каякта чын эле болот. Көнтетип эле жаза беришет. Көнтетпейт, ал сонун. Болбойт бул. Эй, ишениш керек. Муну бүт адамдар отуруп алып жазып. Жан, ишенбейт деп атам. Изилдеп жазып атса кантип ишенбейсиң? Ишениш керек да. Калп эле жаза беришет булар, ойнон чыгарып. Чын болот, сен уже чаап, мага урушуп атасың, көрдүңбү, экөөбүз урушуп атабыз. Жан, булар жөн эле ойнон чыгарып. Ойнон чыгарбайт муну. Биз кечиккен үчүн эле уруштук, жан. Ал үчүн гороскоп үчүн уруштук. Жан, ойнон чыгарып эле жаза беришет дейм. Блин, жан. Мебер. Ой, кандай келдиңер? Жакшыбы? Жакшы, шүгүр, акырында. Силер внезапно чалып калдыңар да, бул аяшың деген черный пятница болуп, ошол жакка келдик да, бизчи. Ой, биз дагы ошо тиги ойдо жок болду санадым. Ооба, шеф не десе ошол болот экен, ошентип. Ошо. Жакшы. Эптеп эле келе калдык, азыр тамак быша калсын. Ой, жакшы, шашпай отуруп. Менин балам. Зыңкыйган жигит болгон турбайбы, молодец. Эме танцыга барып атат, бийбери болом дейт. Бергиле. Кел алды. Бул болсо Аяш атаң, экөөбүз Вьетнамда чогуу служба кылганбыз. Аты Таң Атар. Аяшта? Оу. Жүрсөңүз? Каяка? Комнатамды көрсөтөйүн. Эмне болду? Аяшта, сиз мага акча бербейсизби? Өсүп калдың, мороженое алып же деп. Ооба. Канча бересиз? 200 берейин. 200 берсеңиз эчтекеге жетпейт. 500 берсеңиз макул. Макул берейин, жүр. Бияктан эле бербейсизби? Билесиз да, тияка барсак акчамды үйдөгүлөр алып алышат. Макул берейин. Мына. Жүр. Ой, балаң аябай шустрый болуп чоңоюптур я, э? Кимиңер тарткан? Шеф тартат да. Ошо, жөнөкөй. Жумшак эле киши. Ошондой. Тартты да. Ошо, буюрса, бул эми чоңойсо, экөөбүз куда болсок жакшы болот. Аделишканы алып берсек буга. Менин кызым болот, эмнеге болбосун, но? Аяшта? Оу. Жүрсөңүз? Каяка? Дай бир оюнчук көрсөтөйүн. Кайрабы, э? Аяшта? Сиз кайсы кызыңызды айтып атасыз? Улуу кызымды, Аделяны да. Сүрөтү бар, көрсөтсөңүз? Ооба. Мына сүрөт. Дагы сүрөтү барбы? Мына. Жок, болбойт. Башка кызыңыз бар да, э? Кичүү кызым бар да. Мына. О, бул болот. Эй, бул кичинекей да. Өсөт да, мен деле ойноп күлүп алайын. Ой, тобо. Басыңыз. Балама жактың окшойсуң. Тындырбай эле экскурсия кылып атат сени. Буюрса, Аделя сонун келин болот. Жок, Аделяны эмес, кичүү кызымды алып берели, кичүүмдү. Ой, кичүү кызың чоңойгуча бул карып кетпейби? Эми балаңар бир аз кичине чоңоюп, өзүнчө ойноп күлүп алсын да. Бул чоңоюп эле атат жакшынакай эле. Аделечканы эле алабыз. Ошол мага иттей жагат, экөөбүз кичинекей кезден бери эле таанышпыз да. Балам? Ата, жүрсөңүз? Үйдө деле ушундай көп жүрбөсөң, ушундай болуп калат экен да, балаң шустрый болгонун билбей калат экенсиң да. Так, кичүүсү болсо кичүүсү, эмне кылабыз? Жаштар сүйүшүп атса, биз эчтеке кыла албайт экенбиз да баягы. Биз эми келинди жылуу чайын эле ичип турсак, балам. Шакатын кетейин. Келгиле, столго карагыла. Аяшкаңар немени плов бышырып атат, бул пловду тим эле катырат да. Атаң көрөм, өзүмдүн аяшым качып экен. Келгиле, силер да кандай? Жакшы элеби? Ой, биз баягыдай эле жатабыз, салондон колу бошобойт. Мен баягы ушу үйдө көксө жеп кое эле жатам. Ошентиш керек да. Шеф, бир суроо берейин. Бер. Неге бизге патруль машинасын бербеген? Берген го өткөндө. Анан? Просто кайнатам юбилей болуп, ошол жакта да. Полковниктинби? Жүрөт азыр айылда чаңытып коюп. Кайнатаңыз мендей болгон экен, э? Эмнеге сондай? Мындай көчөнү чаңытып жүрчү элем айылда. Ой? Ой, алты адам келсе, алтыны алты жака чачыратып уруп. Мушташчу элең? Ой, катуу мушташам да мен. Чачат. Эй, кичине көзүңө карап баспайсың эмне, широкийсиңби? Эй, бир кетип калчы. Токтосоң кандайча кетип калчы? Могу жактан биринчи түрттүрүп эмне кетип калчы деп бересиңби? Эй, кетип кал дегенде кетип калсаң бар. Эй, сен кетип кал деп бербей, мындай эркексиңби? Эмне болду? Эркексиңби дейм? Ой, эркекмин. Чабышасың? Чабышам де. Чабышам? Басчы, бас. Мен ким экенин билесиңби сен? Билем мен сени, милициясың, өзүң формаң эле таянасың, уктуңбу? Эркексиңби? Чечип койчу алды форманы. Эркекче. Форма менен мушташпак белем, кол менен мушташам. Чечсең эркекче сүйлөшөбүз. Чеч. Рубашкаң ошондо формага кирбейби? Ну, конечно. Эми мушташа берчи. Милиция кирет да могун, туурабы? Чеч да, эркексиң. Ошондо нормально. Делай. Шымың не, милициянын формасына кирбей атабы? Мушташа берчи. Эркексиң, давай, даталуу кыл да, туурабы? Чеч. Өзүң кыл. Ал туттур. Давай, давай. Мушташайм. Даярсыңбы эми? Жок. Токтосоң, мен силер түшүндүм. Биринчиси чечинет дагы чабышам дейт, экинчиси туруп туруп хлопать этип РОВДго алып барып таштайт. Сен эркексиңби? Мушташа берчи, мына мен мушташасың сен. Жок, сен эркексиңби дейм. Эркекмин. Чеч да алды форманы сен деле. Же коркуп атасың, я. Чеч. Мына экөөбүз тең чечиндик. Давай. Мен силерди түшүндүм да. Бирөөңөр мен баса алып туруп, экинчи форманы алып туруп, мен хлопать этип таштасам эмне болот? Сен тажатпай болдуң, а? Баска тий жака чабышабыз. Жок, эмне корктуңарбы? Бергечи, бергечи. Көрдүң, а? Форман ар жакта калды. Экөөбүздө тең жок. Атмаскаң жок. Баштагыла эми. Базар жок, базар жок. Бул байке негизи текшерип аткам да. Биздин милиция кызматкерлери кандай күчтүү экен депчи. Бирок силер үчүн мен бүт милицияларды уважать этип калдым деп койгула. Постоянно даяр, патриот, ары бери, блин, келечи колуңарды берип койгулачы. Йо, байке, силер бар, мен тынчым бар. Я спокойный. Байке, силерге чоң рахмат. Кыргыз милициясы лучший. Көрдүңбү? Кыргыз милициясынын баркын биз көтөрүп койдук. Ой. Кеттик эми. Милиция зарыл. Ассаламу алейкум. Свай, коллега. Коллега. Какта коллега, бомж болуп турасың го, башкыла. Отделение. Кандай бомж? Форма бар бизде. Кайдан кана форма? Просто мына жака чечип койгонбуз азырчы. Бас, бас. Бомж болуп турасыңарбы, бас. Чабышасың. Бас дейм. Чеч муну. Бомж кой. Чеч дейм. Бас, бас, бас. Жатка барыңар, бутоно, жат жерге, жат деп атам. Байке, мен жатпай эле коеюнчу. Эмнеге жатпайсың? Рубашкам жаңы болчу, аны стирать эткен, просто тойго барыш керек эле. Давай, жатпай эле барыңар. Давай, кассаңан бүт акчаны чыгар. Бол, бол. Байке, кассада акча жок. Эмнеге жок? Эме, азыр кризис болуп атпайбы, баарын товар алып да берип салгам да, азыр бир да сом жок кассада. Эме, продукты менен ала бербейсизби? Давай анда. Эмне салып берейин, байке, эмне салып берейин? Да, колбаса, майонез. Эме, Всё, давай. Байке, эме, төлөп койбойсузбу? Эмнеге? Мен эме, кассада акча жок да, муну менин зарплатаман алып коет еще. Пожалуйста, төлөп коюңузчу, байке. Канча чыкты? 2300 чыкты. 2300? Ооба, байке. Э, мен сени тонуп эле, сен мени тонуп атпайсыңбы? Ошончо чыгып калды, байке, түшүнүп коюңузчу. Же, давай. Ага, рахмат. Стоять бояться. Мен сатып алдым, байке. Сатып алдым да, туурабы? Ооба, сатып алды. Сатып алдым да. 3200 чыкты. Сатып алдыңбы? Ооба. Атың ким? Аза. Аза, мындай кылбайлы. 2 күн меникинде жата турбайсыңбы, обезьянкада? Жок, байке, жөн туруңуз. Эй, Аза, пожалуйста, жатып берип турчу 2 күн. Байке, хорош, ама. Эй, Аза, кыргыз болуу менен кыргызча эле сүйлөшпөйлү эмчи. Суранып атам го, мен 2 эле күн анан беспокоить этпейм. Могу звездочкаларды кошуп, кичине красивыйраак кылып коеюнчу, сүрөткө да неудобно болот, пожалуйста, түшүп коеюнчу. Эмне деген күн эй, жаман? Макул болчу, э? Хорошо, давайте. Эй, салбайм, нарушник жок. Жүр, алдын эле отурасың, экөөбүз чогуу музыка угуп кетебиз, э? Үйүндөгүлөргө айтып коем, сен герой Кыргызстана кылам, сен бас. Бул Тез Сат. Кыргызстанда каалаган нерсеңди сатып алууга жана сатууга жардам берген тиркеме. Мисалга, жөжөлөрдү сатайын деп жатасыз. Берүү баскычын басып, керектүү талаачаларды толтуруңуз, андан соң жарыяңызды бериңиз. Жана бир эле учурда миңдеген кардаарлар жарыяңызды көрүшөт. Акысыз тиркеме, ыңгайлуу интерфейс, кенен тандоо. Тез Сат, чоң базар, баары бар. Сүрөткө 50 сом, 50 сом. Дос, токтосоң, доске. Түшүп койбойсуң сүрөткө 50 сом. Жок, шашып атам мен. Просто могу фонго турсаң, ништяк чыгат, брат, 50 сом. Шашып атам дейм. Келсең эми сүрөткө, фигня эле го 50 сом. Мен телефонум бар, сүрөткө түшкүм келсе телефонго эле сүрөткө түшүп алам. Телефон вот задний, передний камерасы бар, солун тартып, мондан жакшы тартат. Мен вообще үйдө дрон бар, асмандан тияктан сүрөткө түшүп алам мен. Штатив бар, мен вообще TikTok тартам. Сенин вообще керегиң деле жок да азырчы. 40 сом кылып берейинчи, брат, сага. Жоголчу. Ништяк, брат, бир сүрөт, эй. Распечатка. Күндөн күнгө аянттагы фотографтар азайып баратат. Келгиле, туугандар, жылына жок дегенде бир жолдон сүрөткө түшүп туралы. Бул ролик «Кел, доске, сүрөткө түшүп коелу» фотографтар фонду тарабынан каржыланды. Ассаламу алейкум. Алейкум. Документтериңиз. Документ жок эле ошо, байке, менде. Нарушать этпей айдабайсыңар. Теттерде кызылга өтүп кеттиңер. Ооба, кызылга өтүп кеткенин билем. Пешеход да кое бербей койдуңар. Те машинаңыздын фаралары да күйбөйт экен. Ал 1,5 жылдан бери күйбөйт. Кантип айдап жүрөсүңөр аны? Кудай деп коюп, аптечка да жок. Кантип айдап жүрөсүңөр? Кет, документтериң барбы? Техпаспорт, айдоочулук куәлик. И, ошолор да жок жүрөм десеңиз, байке, правам да жок, техпаспорт да жок. Еще машинанын ээсине налог да төлөнө элек болчу. Анан тетиги жактан келатканда дагы бир 3 кыз алдыма түшүп капча койгон, аларды өткөрбөй койдум. И плюс мурдагыдан да бир 3 нарушениям бар болуш керек, по-моему. Кызык немесиң го. Кел анда протокол толтуруп берейин. Протокол? Хорошо, толтуралы протоколду. Жаза берейинби протокол? Конечно, байке, жазасыз да. Сиз жазасыз, мен алам, аны апарып төлөп коем. Мындай эле бүтүрүп коелу. Коюңуз чек. Жок, кыргызча эле кылып, нарушение, порушение дебей эле. Силердин ушу кыргызча дегениңер тажат деп протокол жазып койгула, мен барып төлөйм. Эй, мен жакшы эле айтып атам, жигит, жүр, бүтүрүп коелу мындай эле. Жаз, мен төлөп коем, болду. Андай тата-маталар кереги жок мага. Ама. Же чалайынбы? Чал, ишенгениңизге чалайын. Баштайсыңар да ушунан, кыргызбыз го, анан тиги го, бул го. Алло, эй, бир водитель мына жерде ай десем болбойт, нарушать этет, кой десем болбойт, бул жерден эле бүтүрүп коелу десем болбойт. Сүйлөшөсүңөрбү? Сүйлөшөсүңбү? Сүйлөшпөйм мен. Кел, сүйлөш. Сүйлөшпөйм. Алып кой, сүйлөш. Алло, саламатчылык. Все хорошо, түшүндүм. Кечирип коесуз тынчыңызды алган үчүн. Все, айтканыңыздай кылабыз, мейлиңиз. Сүйлөштүңбү? Сүйлөштүм. Мону берип кой деди сизге. Сразу эле айтып койсоңуз болмок байке, мындай кредит бар, жашоо татаал болуп атат деп. Эми сен деле чалдырбай эле бүтүрүп коюп. Бирок сизге караганда аялыңыз жакшыраак түшүндүрөт экен. Аялыңыз сонун аял экен, ошон үчүн мейлиңиз, ийгилик. Мейли, ак жол. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Сиздер менен мен, Таңат Рахматов, кайрадан жаңылыктар программасында. Бишкек шаарынын четиндеги Маевка айыл аймагында жаңы айыл өкмөт шайланды. Ал айыл өкмөт кандай жаңы нерселерди алып келди жана айыл тургундарынын жашоосун кантип жеңилдетип жатат, ал тууралуу биздин атайын корреспондент Улукжан Шамбетов айтып бермекчи. Аха, Таңатар, сага чоң рахмат. Саламатсызбы, Нурсултан Заруевич, сиз Маевка айыл аймагынын жаңы айыл өкмөтү болуп шайландыңыз. Ошол боюнча кандай өзгөрүүлөр же кандай мыйзамдарды кабыл аласыз, ошол боюнча айтып кетсеңиз. Бизди эл шайлады да, элдин жардамы менен. Аха, жакшы. Маевка айылында дагы жол проблемасы болуп жатат, анткени окуучулар 3 сааттан бери жете албай, жол жок да, анткени жол жок болгондон 3 сааттан бери жете албай жатат. Ошол проблеманы кандай чечесиз, айтып койсоңуз, Нурсултан Заруевич. Бизди эл шайлады, элдин жардамы менен. Түшүнүктүү. Да, жол маселесинен башкасы дагы суу маселеси аябай курч болуп турган кези, ошол боюнча комментарий берип кетсеңиз, Нурсултан Заруевич. Эл шайлады, элдин жардамы менен. Азыр жумуш боюнча тиешеси жок суроо. Сиз жакында 4 УВД болуп турсуңуз. Ошол боюнча бир кыскача түрдө айтып кетсеңиз. Элдин жардамы менен. Нурсултан Заруевич, мени карасаңыз, мына мени карап, так жооп берип койсоңуз, Сиз бүгүн каяктан тамактандыңыз? Элдин жардамы менен. Эмнеге келдик? Түшүнгөн жокмун. Эмнени тартып атасыз? Тупойбу эмне? Тупой адамды шайлады элдер, Элдер эмне? Тупой адам шайлап койду. Мени карап жооп берип койсоңуз могу жерге. Биз ушинтип маселени чечтик деп Нурсултан Заруевич үчүн жооп берип койгонсуз, болду. Элдин жардам, эл шайлады. Ал түшүнүктүү. Улантабыз. Эл шайлаган. Болду. Эл тандаган, эл ишенген айыл өкмөтү өзүнүн пландары менен бөлүшүп кетти. Анда эмесе алдыда биздин кийинки репортаж жаңы шайланган эл өкүлдөрү тууралуу болмокчу. Атайын корреспондент Улукжан Шамбетов. Каяктан? Дагы кимден? Депутаттанбы? Отасыр, мен мондон нормально болбойт. Тартылбайм мен мына жерде. Ай, 1, 2, 3, Ленин берген күч. Базар жок. Бир телефон алабыз деп, 2 телефон берип чыктык го. Же чама алмай да калдык, колум кычкан боюнча эле калып кеттим. Азыр бирөөнү көрсөм, чалып алмакмын деп кой кечээ көчө. Брат, райондо жүрөбүз го азыр, по-любому бирөө чыгат. Десең эле амин деп карабайсың, Ромео. Джульеттасына келип алган окшойт өзүнчө эле гүл көтөрүп азыр. Джульеттасы да жок, гүлү да жок. Эчтекеси жок кетет го. Жүр эле общение бар. Тийип койсоң, сийип кала турган бала го жүрсөң. Ошондой эле го, дока. Математика 3. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсың, майктайсың? Акырын өзүң. Салам алейкум. Секин через Пекин дегендей эле. Эмне тырышасың, кычырайсың го? Кака кычырап. Каяктан? Мыяка бир кыз келгенбиз. Аме, братан, сен бессмертныйсың го, чужой районго келип алып уже кыздарга тийишип, я. Дух вагонбу же кандай болуп калды бул жагы? Дух шүгүр эле, вагон. Мастер спорт, боевой самбо. ВЭФти үч жолу ургам, вольник өзүм по жизни. Өзүң кандайсың анан, жакшы элеби, жигиттер? Жакшы. Жакшы эле, братан, жакшы. Кайсы кызга? Ана жерде, 9-квартирада Айка бар го. А могу 9-квартирадагы Айкабы? Жигитисизби, братан? Жок, Инстаграмдан эле көрүшкөм. Сүйлөшүп да көргөн эмеспи? Жок. Братан, ал Айка андай эмес, братан, ал вообще эле страшный кыз деп кой, братан. Кандай страшный? Могу сүрөттөрүн карачы могуну. Бул фейк, братан, бүт сулуу эле кыздын эмесин коюп салган. Да ну. Чынын айтып атам, братан. Өзү маамдай кыз, братан. Кыргызстанда үч жолку самбонун чемпиону деп кой, братан. Эркекче, братан. Монтип турчу, мен жака, сол жака коюп туруп, мени оң жака улюкту коюп туруп, приседанияны 110ду кылып коет да, братан. Эркекче айтып атам, братан. Жигиттер, силерге чоң рахмат дейм, мына айтып койгонуңузга. О, братан. Молодцы, өзүң достойный жигиттер экенсиң эле. Заранее айтып койгон чоң рахмат, жигиттер. О, братан, Көп сага макулбу? Макулбу, силер да жакшы болмойбу? Макул, макулбу. Сенин досуң школьник, менин досум вольник. Вчера была туса, пальма, сегодня суточка. Базар жок, брат, экен а. Колум көгөрүп калды окшойт. Таш экен го, катык экен го. Ал фигня, сен эмне, сестренкаңды жамандапсың? Анан эмне кылайын, брат, тетин кебетесин көрдүңбү? Аны мен күйөө бала деймби же жезде деймби? Бирок дока тура эле. Ооба. Экөөлөп койсок айры болмокпуз. Смело көтөрчө. Жигиттер. Алейкум ассалам. Алейкум салам. Айка деген кызды тааныбайсыңарбы? Могу жерде вроде жашайт. Ооба, эмне болду? Эчтеке, жөн эле жолугушкан эле келгенбиз. Токтосоң, сен эме эмессиңби, мындай таэквондист эмессиңби? Жок. Боксер да эмессиң, э? Жок. Таанысаң го? Баста, баста, общение кылайлы. Жүрсөң, бассаң да. Жок, Айка биякта. Айканы көрсөтөйүн, бассаң общение кылайлы. Кандай жер экен, жактыбы? Аябай жакты, сонун жер экен го. Сен дегенде аракет кылабыз да. Рахмат чоң. Официант. Эмне? Тамактар да даамдуу болсо керек, э? Эми жаңы ачылган жерлердики баардыгы эле даамдуу болот да. Официант. Азыр. Кызыктай жер го, э? Чечип жатса керек, көңүл буруп ойлобой. Официант. Азыр дебедимби? Эмне болду? Эмне жакпайды? Каяка шашып атасыңар? Заказ алып коесузбу? Кылгыла заказ. Эмне тамактарыңыз бар? Манты, санты, плов, мов деген тамактар бар. Манты барбы? Манты жок, санты бар. Пловчу? Плов да жок, млов бар. Анда эки млов берип коесузбу? Болду, эми ошол жакта отуруп туруп, азыр келем. Эч жакка кетпегиле. Жаңы эле мактаттык эле, кээ кызыктай жер го. Көңүл буруп ойлобой. Бирөө настроениясы түшүрүп койсо керек да. Боло берет мындай. Өзүңүзчү кандайсыз? Болот. Сени сагынып кеттим дурус. Да, батырактан жеп бүткүлө, кеткиле, тиякта адамдар да күтүп атат. Биз плов заказ кылбадык беле? А плов болбой эмне болуп турат? Башка тамак болуп турбайбы? Анан эмне, помидор турбайбы, помидор шакараппы, пловко кошулабы, болду да анда, жей бер да унчукпай. Эмне деген обслуживание? Кандай эмне деген обслуживание? Кичине мындай сыйласаңар клиент. Эмне жакпайт? Чакыргылачы администраторду. Администратор дейсиңби? Ооба. Брат, жалеть этип каласың азыр администратор. Жалеть этпейм, чакыргыла. Кандай чакыргыла? Сен эмне дерзкийсиң өзүнчө эле? Чакыргыла, обслуживание жакпай атат, жалып каламыз. Азыр девушканын көзүнчө уят болуп каласың, администратор чакырсамчы. Уят болбойм, чакыргыла. Чакырайынбы, э? Ооба. Блин, брат. Анда а десең? А. Администратор! Ким, эмне? Ким чакырып атат? Ким? Могулар Сага бир нерсе жакпай атат. Сага. Эмне болду? Обслуживание жакпай атат, башка тамак алып келип койду. Кандай обслуживание жакпай атат? Бул официант менин докем болот, буга туруп берип коем мен. Тамагыңарда башка тамак алып келип койду мо? Кандай башка тамак алып келип койду? Нормальный тамак болуп турбайбы? Же эмне, поварды чакырайын? Чакыргыла. Туй, азыр жалеть этип каласың, брат. Жалеть этпейм. Точно? Точно. Жалеть этип каласың азыр. Жалеть этпейм, чакыргыла. Пы дечи анда. Пы. Повар! Өлдүм, брат, өлдүм. Өзүң көрдүң. Короче, повар вообще жестко жинди да. Вообще мээси менен мындай сүйлөшпөйт да, короче, азыр жеп салат баарыңардычы. Тамагыңарды жегиле да, ич жакты жууп туруп кетип калбачы. А биз идиш да жуйбуз мындай. Эмне жакпай атат? Же эмне, идиш жак жууган эжени чакырайынбы? Э, Анар эже!